Ассаламу алейкум ардақты тез кабар каналынын көрүүчүлөрү кадырман мекендештер ба? Біз бүгін Оштоғы грен заводдон сатыла үйді үйдү көрсөтмөкчүбүз грен заводдобуз азыр Айлапан жанында турабыз туугандар оңго бурулуп жогору шығып таатаңга андан ары юго востокко барсаңыздар болот мына ушул круговойго площадь тараптан өтіп келе жатқанда Айлапаға жетпей тұрып Бұл жерде чайхана бар жакшы білесіздер анын жанындагы көчөдөн ак бойлоп оңго буруласыздар дагы түз жүрө бересиздер жакын эле улантабыз туугандар мен заматта эле келип калдым болгону мына ушул асфальт менен метр жүрдүм жолдун бул жагында батыш жагында мына бул забордун ичинде сиздер билген ак бата чайханасы эс алуу борбору бар ошонун тушунда жайгашыптыр абдразаков көчөсүнүн мына ушул дарегиндеги ушул үй экен туугандар көрдүңүздөрбү ушул үйді азыр мен сиздерге көрсөтүп берем аябай зыңкыйган үй экен тэтигинде Те, үйдүн крышасы да э, көрүнүп турат көрдүңүздөрбү крышасы күрөң түстөгү металло черепица менен жабылыптыр сырткы фасад аябай жакшы жасалыптыр көчө жагын болсо мынадай темир тосмолор менен жасап гүл бакчаларды уюштуруп койгон сырткы фасадты бойып жасаган көчөсү негизи асфальт көчө ак бура дарыясынын боюнда Негізе шағардық Мерияның билдирүүсүнө таяна тұрған болсық. Бұна ол чайханаларының барата чайханаларынын ордуна план жаңы құрылып жатқан аллея ак бура бойындағы парк түшеттеген малымат бар Емі ал қанчалық деңгээлде ишке ашат бұйырса уақыт көрсөтөт азырынча ак бура дарыясынын екі эки жээгиндеги чек аралары бүт оңдолуп түзөлүп аткан бисмиллах рахмани рахим мен кирип келдим туугандар ушул үйдү азыр мен сиздерге көрсөтүп бермекчимин үйдүн ээси ушул жерде ассаламу алейкум ассалам шүгүр так машалла аябай жақсы жер қанша сотох жер алты сотох документтер барбы ал жақтары бар жаңы баардык нерсе даяр так биринчи сурайынчы аке сатып шаарга б бишкекке борборго кетип атабыз ошон үчүн ошон үчүнбү бишкекке көчүп кетип атат экен жумушу бизнеси ошол жакта болуп калыптыр ошон үчүн сатууга коюптур мында канча жылдан бери жашадыңыздар 2013 миң он үчтөн бери эки миң он бери жети сегиз жыл болуптур да э ооба сырттан кирдик үйдүн алдындагы аянтчага мынамындай евро брусчатка басылган машыгуу аянтчалары дагы курулган бул жер негизи унаа коюучу жай үстү навес болгон жарыктандыруулар да бар экен камера наблюдениялар дагы ар точкада бар экен канча точкага коюлуп иштейт алты точка бар алты точкага алты сотых жери менен бак дарагы менен экен көрдүңүздөрбү үйдүн узун туурасы канча ака бул өтө аябай чоң особняк хан сарай үй турбайбы он бешке он төрт болуп калыш керек он бешке он төрттүн тегерегинде дең э болжолдуп айтып атасызбы ооба жакшы асты сокол полный кафелдениптир э ооба айландырып деп чыгыптыр тэтиги жактагы дубалдын астынкы соколун дагы кафелдептир бул жакта кошумча курулуштары летняя кухня банялары бар экен туғандар. а мында болсо жашыл аянтчасы гүл бакча анан мынндай черешнясы бар экен тэтиги жакта кошумча комнатасы бар екен. Бұл жағынан да кірсе болады болот окшойт бижагынан даг кирсе болобу үйдүн ішінде да кірсе болады, сыртынан да кірсе болады. сырттан даг кирсе болот биз эми биринчи мына ушул үйдү көрүп чыгалы азыр сіздерге навест көрсөттүк эле андан бери өте отырған болсоңуздар бұл жерде болсо мына бышайын деп эле калыптыр мөмөгө кирген кадимки жүзүм бак кана бисмиллях рахман рахим жүрүңүз эми үйүңүзгө шашып атам чындығында бұл үй укмуш болса керек тепкіштен көтеріліп чыгып біз бронь эшиктен кіріп, прихожкага кіріп келіп қалдық. Бір терезесі бар мынандай емеректер қойылған. Отырып бут кийимдерди кийип күзгіден көрініп, жасанып кирип баратканда кийимдерди илип шығып баратканда илинген кийимдерди кийип шығып кетсек болчудай экен полу кафель бул прихожка так андан мына екі қанатты эшиктен өтіп биягына кире турган болсок бұл жағы холл екен, э ооба хол бул жер оо сонун чыгыптыр го э мына эмерек куп биринчи кабаттагы хол сол тарабына бурулуп сиздер экинчи кабатка мына ушул тепкич аркылуу чыгат экенсиздер холдун потологу тоголок формада жасалып чоң люстра коюлуптур а мында болсо авальный чоң экран лет телевизору коюлуптур samsung пол теплый пол да пол бар паркет экен асты ламинат двойной а эмнеге двойной асты ол жиргач еме клган үстүнөн ушундай кылып дагы асты биринчи жыгач болуп кылгансыздар үстүнө ламинат басып койдуңуздар двойной ламинат двойной ламинат зор экен тепкичтин асты кладовка экен а кладовка охо мына подоконниктер бүт ташго буларды атайын ушундай кылып жасаттурганбыз жалюзилер тартылган терезелери бүт пластик тепкичтин астындагы мынандай сонун кылып обшивка кылып чыгыптыр аябай сонун біз сырттан киргенде эле холдон төргө өтүп оң жакка бурулуп бияка дагы комнаталарга кирет экенбиз ага чейин биз оң жактан бир чекеден баштай берели мынабул эшиктен кирели э кана бисмиллях рахман рахим кухня кухня о оо сонун чыгыптырго э кухня а бул жагы бүт эмерек экен г формасында коюлуптур а асты өзүнчө үстү өзүнчө столешницалары бар экен туугандар электро бар суу чыгарылыптыр фильтр да бар экен э бар фильтри даы идиш аяктарга орундуктар кенен экен көрдүңүздөрбү холодильник коюлган тиги жагы эмне кладовкасыбы ооба кладовкасы а бул жагында болсо газ электро печкасы коюлуптур үстүндө вытяжкасы бар экен дагы бул жагында эмерек коюлуптур а мында болсо чай ичүүчү орундук мына стол коюлуп алты стул орнотулуптур а бул жагында болсо терезеси подоконниктери менен дубалдагы обоюн караңыздар таш өңдүү супер моющий обой экен потологу тегиз эле жасалыптыр эки тепкичтүү экен люстраны дагы ушул кухняга ылайыкташтырып необычный кылып коюп койгон полу жанагындай эле жок бул жерде теплый пол теплый пол бул дагы э ооба жакшы бул жагына өтөлүчү охо туугандар кызыктын баары мына ушул жакта турбайбы мынакей туугандар мына аябай сонун го бул жериңиз э бул жагы ошондой гостевой эме кыкулганбыз коноктор үчүн э конктор үчүн ооба мына холл туугандар көрдүңүздөрбү қолдың қандай кооз кандай соның жасалғандығын бұл жағы өзүнчө эле бир гостиница тұр е туугандар аябай сонун жасалыптыр Толпардың сүрөтү түшүрүлгөн Бұл жақтағы терезесі дағы чоң терезе екен Атай мынандай декоративный таш менен жасалыптыр да жақсы ооба жакшы бул жагы өзүнчө бул жагы дизайн бұл жағы өзүнчө басқа дизайн ал бұл жағы көрдіңіздер өзүнчө эле бир башкача кыскасы зерикпейт экенсиздер зима кондиционер иштейт екен биягында не бар ал жакта газдын нэмелери бар счетчиктери газдын счетчиктери майда чүйдасы бар экен туугандар жумшак эмерек тим эле куп жарашып калыптыр килемди салган журнальный столдуколго койгон аябай сонун экен отоплениянын трубалары бар экен бирок батареялары жок экен го батарейкаларды алып алып неме пол мына сырттағы сырттагы тепкичти Бұл қысқасы қол. Ұзындығын айтып қойын, бір 10 метр шығады екен. Ұзыны 10, турасы 5 шығады екен. 5-ке 10 туғандар. Чоң комната бұл қол. Қонуқтар үшін айауай жақшы екен, бұл жерге телевизор қойлады ұшы екен. Телевизор қойлады екен. Абдан жақшы, патолог. Мұнандай 3 люстра қойылып, 3 тепкішті үйжасалыптыр. Лампаларды дағы бүт әр жеріне қойып шыққан эми башка бөлмөлөргө өтөбүз негизгиси эң жакшы бөлмөлөрдүн бири мына ушул кол экен кладовканы дагы көрүп коелу бул жагына атайын идиш аяктар продуктылар үчүн банкалар үчүн консервалар үчүн бүт шартты түзүптүр бул жакта канча комната бар бул жактаэ бар эки комната бар мына бул эмне а зал турбайбы э конок бөлмөсү ооб мына қонақтар үшін атайын стол стул тұр коюлуптур туугандар көрүп турасыздарбы он стул бир чоң стол төрі гран болуп чыгарылган шестигранный болуп чыгарылган екен бир терезе бар екен бұл жағында ал бұл жағында болса эки терезе бар екен подоконниктери баяғындайды таш жалюзилер тартылған молочный цветтеги гүлдүү обойлор менен жасалып отоплениялар киргизилип потологу дагы ыбыр сыбыры жок аябай мындай серьезный жасалыптыр тим эле жарашып эле калыптыр классический ремонт болуптур сонун жакшы мебелдерда калат ушур булар да калабы мебельдерда калат эч нерсе кетпейт жакшы мебель техникалар эмне көрсөк калабы ака баары калатсиз ай сиз айта турган сумманын ичинде болобу ошондо ошо ичинде бүт баары жакшы калтырып кетет экен эми бул жака өтөбүзчү бул жакта дагы бир комната барбы э бул жакта дагы бир спальня бар экен менимче улгайган ата энелериңиздер болсо ушул бөлмөгө киргизип койгонуңуздар дурус экинчи кабатка чыгып түшүп кыйналбайт мында бир терезеси бар экен бөлмөнүн туурасы төрт жарым беш метрдин тегерегинде экен туурасы ал эми узундугу болсо көрүп турасыздар узундугу ошондой экен туурасы бир үч жарым метр чыгат экен э жакшы эшиктери күрөң түстө экен бул жагында эмне бар бул жак а душевой экен да э душевой атайын бул жери барьер болуп жасалып жасалыптыр жуунууга шарт бар аристон вытяжка форточка күзгү раковина кир жуучу машина бүт баары уюштурулуптур кафелдениптир туугандар отопление дагы киргизилиптир эми бул жака жүрөбүз экинчи кабатка чыгабыз кана жүрүңүздөр экинчи кабатка мына ушул тепкич аркылуу азыр көтөрүлүп чыгып баарын көрсөтөбүз қы экинчи кабатка шығып бара жатқанда да бұл жерде отопление батареялары эки терезеси бар екен, шығып келіп қалдық. тепкич аның қармағыштары, передалары бүт баары жыгач экен туугандар ушинтип ушул тепкичтен шығып эле экинчи кабатты көріп баштадык Бұл жер эми экинчи кабаттын коридору екен де? э ооба хол холл сыяктуу мына көрдүңүздөрбү Үйдің ичи қандай қоз, кандай ғана соның жасалып бүт шарттар түзүлүп түзүлүптүр потолок ушундай жасалган туугандар биз оң жактан адаттагыдай баштай беребиз мына бул чекедеги бөлмөгө биринчи кирели бул жагы бул гардеробный төшөк кана турбайбы э ооба ооба экинчи экинчи кабаттыкы эинчи кат бул астында баягы прихожканын үстүбү ошондоооба прихожканын үстү бул жагы гардеробный төшөк кана экен туугандар чакан бөлмө кыскасы майда чүйдөнү бүт ушул жака жайгаштырса болот экен а бул жагына кире турган болсок мында бир бөлмө эми азыр рабочий кабинет экен да кабинет сыяктуу рабочий кабинет сыяктуу экен бул жанагы кухнянын үстү окшойт ооба астындагы кухнянын эле үстү ремонту да аябай жакшы мынандай жумшак эмеректер коюлуп журнальный стол коюлуп килемдер өтө калыңынан сонуннан тұр а бұл жағында болса ушундай чоң эмерек тұр көріп тұрасыздар бүт нерсени ушунун ішіне қойса жайғаштырса илсе болчудай отопление бар екен сааттын да жакшысын койгон вообще дерскийін қойған көріп тұрасыздар қысқасы ушундай терезесі да пластик чоң терезе экен көпчүлүк бөлмөлөрдө негизи парда жок жалюзи тартылыптыр эми бул жактагы бөлмөлөргө баш багабыз тепкичтен чыгып эле сол жақтағы бірінші бөлмеге кире турган болсоңуздар бул жагы взрослый спальный экен да эспальный взрослый спальный ата энелердин уктоочу бөлмесі мына уктоочу жумшак эмереги дагы коюлуптур көрүп турасыздар керебети мында бір терезесі бар көше жақта жакта тұр камера наблюдениянын жүрөгү ушул жерде екен э ооба ушул жерден қарап отырса болады алты точкада иштейт екен ооба манеж бар екен қысқасы бұл жағы сіздер үшін даяр көрүп турасыздар аябай жакшы обой менен жасалыптыр көрүп турасыздар мына канаттуунун париктеринин сүрөттөрү түшүрүлгөн атайын обойлор менен жасалыптыр необычный ушундай бул жагы спальня болду эми бул жака өтөбүз туугандар алыстабай туруңуздар калган бөлмөлөрдү дагы толук көрсөтүп чыгалы сиздер анан ошого жараша чечим кылыңыздар детский экен да э балдардын уктоочу бөлмөсү эки керебет коюлган туугандар көрүп турасыздар Балдардың көңіліне төп келген обойлор менен жасалыптыр даже тиги жалюзисі дагы ошондой экен Телевизорда қойылған қысқасы бары баары сонун экен а бул жагы пе а жөн екен эме экен гүлдер қойылған бұл бөлменің ұзындығы бөлмөнүн қараңыздар төрт жарым метр шығады ал эми туурасы 3 метр шығады а бул жаққа жүрө турган болсок үч бар екен сол тараптағы спальныйды көрсетіп бітіріп коелу анан санузелдерге кирели бул негизи спальня экен азырынча сиздер баягы гардеробный кылып коюпуптур да гардеробный ооба гардеробный кылып коюптур а так могу эмелекти алып чыгып салсаңыздар бул жагы кааласаңыздар спальня болот же детский болот кыскасы ушундай уюштуруп аласыздар чыгыш стилиндеги туш кагаздар менен жасалыптыр ички аянты төрт жарымга үч жарым экен үч жарымга төрт жарым а бул эшиктен кире турган болсоңуздар бул жагы пластик эшик экен санузель эооба мына күзгү ракавиня бүт баары коюлган кафелдерин караңыздар аябай дорогой кафелдер менен жасаптыр вытяжка аристон форточка жана биринчи кабаттагыдай эле экен бүт шарты бар биринчи кабатта душевой болсо бул жакта болсо көрүп турасыздар ванна коюлуптур ушундай санузел экен бул жагы туугандар мында болсо дагы бир пластик эшикти көрүп атабыз глухой айнек коюлган экен бул жагы раковина күзгү өзүнчө ажаткана экен да э ооба жакшы бул жака атайын унитаз коюлуптур даараткана бүт баары теплый пол тең теплый пол аябай жакшы эми жүріңіз тиги сырттагы кошумча курулушту дагы көрүп баня бар деп ата элеңиз так акам айтыңызчы ака адамдын жүрөгүн сыкпай тезирээк айтыңызчы элдин баары ушул маалыматты дейсиз жүз деп 300 жүз миң доллар э үч жүз доллар үч жүз миң доллар анан калганд аны сүйлөшүп көрөбүз сүйлөшүп көрөбүз да бар да эми болады да болады так үч жүз доллар кемі бар екен туугандар бір көріңіздер мен мына ушул бөлмеге қайра кіріп бір баш бағып келді жүз доллар нақ болса кемі бар документтері баары жайында екен бартер кылабызбы бишкекке көчүп кетип атат экенсиз ака бишкектен адамдар үйін сатып ошқа барышым керек эле дебегендер чыгып калат да кээ бир адамдар квартирасын сунуштайт кээ бир адамдар ушундай эле жакшы райондордон жерин сунуштайт сүйлөшөбүзбү бартерге аке сүйлөшөбүз балким ал да оплата кылат балким сиз даоплата кыласыз дегендей болот сүйлөшөбүз болот дейт вариантын сүйлөшөбүз дейт гүлдөрдү дагы жеңем аябай сонун кылып илип коюптур так мынжагын эмне кылгансыз бул жагыш песочный деп песочный балдар үчүнбү азыр эми майда чүйдө велосипед велосипед коюп коет экенсиз э жакшы а бул жагы мына көрдүңүздөрбү атайын кереге сыяктуу жасалыптыр туугандар летняя кухня полу прихожканыкындай кафелденген бул жагы болсо тапчан туугандар көрдүңүздөрбү атайын алтымыш сантиметр бийиктикте тапчан кылып жасап шартты түзүп койгон аркардын мүйүздөрү илинген кыскасы шарт түзүлүп бул жерге болсо мына суу чыгарылыптыр аябай сонун экен а бул жерде болсо ушу летняя кухнянын атайын тамак бышыруучу аянты эмереги да коюлуп холодильниги газ печкасы микроволновкасы вытяжкасы суусу бүт баары уюштурулуптур баняңызбы эми биягы бияк баня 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 душевой дейт мына бүт кафелдениптир бияка эмне коюлат бул жерге стиралка коюп койсоңор боло берет стиральный машинабы кир жуучу жай экен бул жагы стиральный машинаны койсо болот дейт бул жагында жатканасы да бар экен бул жагы жууна турган жай экен күзгү ракабиналар менен бет жуучу кол жуучу жайлары бүт баары уюштурулуптур аристон да коюлуптур потологу да жакшы жасалыптыр а бул жагы болсо парилкасы көрөлүчү парилканы бул бир семьяга жетебими ака кенен болот кенен мынандай печка койгон экенсиз да жакшы тез төрт адам достор жоролор келгенде кирип маза карагай сонун эми сыртка чыгабыз туугандар жанагы кошумча курулушт көрдүк эле мына мынажакта ошонун астында да бир нерсе барбы подвал бар окшойт э подвалччо а очок кана ошол жактабы айке котельный ошол ак котельный ошол жакта жанагы колго ушул жак менен кирип чыгасыздар коноктор ушул жак менен эле негизи кирип чыга берет а бул жагына азыр түшүп көрөбүз бул жакта очок кана котельный бар дейт көрөбүз туугандар очоккананы шы ушул жаққа түшүргөн дағы жакшы вариант экен оо эки очогуңуз бул жерде экен да э ооба ооба ортосу печкабы ортосу майда чүйдө чайнек айнек кичи қазандарды койгонго okay, болот экен чоң печка кичи қазан, вытычкалар менен бүт уюштурулуптур газ менен от жакса дагы болот газ менен дағы от жакса дагы болот бул жагы подвал склад майда чүйдө екен так три в одном три в одном газ су, свет эг газ Газ, көмүр электричество А, жакшы бул без насос иштей береби без насос иштейт О, самотёк. А, жакшы экен анда подвалда жайгашса демек ылдыйда болот ысык суу жогоруга чыгат циркуляция жакшы болот туугандар көрдүңүздөрбү котельный иштейт сонун экен баасын уктуңуздар биз баарын көрсөтүп бердик 300 000 миң доллар кем баркбар нарагындабы Е, о e, не эмне бар ака мо жерде каптаркана каптаркана банянын үсті каптарканабы ооба ооба ошо тепкіш менен чыгат экен да ооба ошол жерден чыгып тиги жерде каптарлар отурабы ооба жай жакшы түзүлгөн экен биягына да брусчаткалар басыптыр мангал да бар экен сиздердин келишиңиздерге кладовка бар дейт аны дагы біз өтіп көріп коелу үйдүн нар жағында арқасында экен азыр ал жагында дагы өтүп кызыккандарга иттин местосу бар даяр гүлдүн полкалары да жакшы жасалыптыр көрдүңүздөрбү балдар ойноочу аянтчасы мынандай э, каражаттары мына жерде эмне кылгансыз бу жерде ит болгон Алабай. а итканабы бул жер а? Охо. алабай жатабы эле бул жерде аке ооба мына алабайдын местасы экен туугандар көрдүңүздөрбү мына иткана бар экен бул жагы атайын өзүнчө кереге сыяктуу кылып жасап коюптур үйдүн асты бүт эле мынандай кафель менен жасалган а бул жерде болсо турник нарыжагында брус бар экен тэтиги төрдө астында үстүндө склад кладовкасы бар экен жакшы экен да бүт майда чүйдө кылса болот болчудай экен могул тепкич менен үстүнө чыгат экенбиз дамына экинчи кабатка майда чүйдөны бүт ушул жакка койсоңуздар болчудай экен так склад экен биягына бир кочкор байлап койсо болобу баке болот болот экө ташта үстүнө чөп кыласыздар биягына айтта бирөөсүн ошондой так болду эми ака мен жыйынтыктайм газ бар екен, су бар экен свет бар экен канализация бар экен отопление бар экен теплый пол бар экен дагы эмне керек сиздерге баня бар бүт бар бүт бар жогун калтырам деп атсагн калат көргөн нерсенин бүт баары калат көргөн нерсенин баардыгы калат дейт мына көрүп көрүп алыңыздар э туугандар даже кирден бери калтырып кетет ушундай эми ичиндеги эмеректердин баары калат үйдүн ичиндеги эмеректер кухнядагы техникалар телевизорлор бүт баары калат экен бартерге дагы болушу мүмкүн биз бүт шартын көрсөтүп чыгып бара жатабыз эми инфраструктурасын айтып коеюн негизи баса белгілеп айта болсақ, болсок ә, мектепке ә, бала андан сырткары ә, паркка ә, площадқа, ә, транспорт өте тұрған трассаға трассаға негізі негізі ақбура дариясының дарыясынын жээгинде бұл жерде парк болса, аябай ә, андан да жақсы болады көрүшкөнчө